Илим жана зикир. Зикир 9. Ибн Масуд радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким Алланын китебинен бир тамга укса, ага бир жакшылык берилет. Ал эми бир жакшылыктын сообу 10 жакшылыкка тете. Мен алиф, лам, мимди бир тамга катары айтып жаткан жерим жок. Алиф өзүнчө бир тамга, лам өзүнчө бир тамга, мим өзүнчө бир тамга деп жатам. Ибн Масуд радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким Алланын китебинен бир тамга укса, ага бир жакшылык берилет. Ал эми бир жакшылыктын сообу 10 жакшылыкка тете. Мен алиф, лам, мимди бир тамга катары айтып жаткан жерим жок. Алиф өзүнчө бир тамга, лам өзүнчө бир тамга, мим өзүнчө бир тамга деп жатам. Ибн Масуд радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким Алланын китебинен бир тамга укса, ага бир жакшылык берилет. Ал эми бир жакшылыктын сообу 10 жакшылыкка тете. Мен алиф, лам, мимди бир тамга катары айтып жаткан жерим жок. Алиф өзүнчө бир тамга, лам өзүнчө бир тамга, мим өзүнчө бир тамга деп жатам. Тирмизи.